Ассалам алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон сиздерге салам айтабыз. Ордолуу Ош шаарында турабыз, тактап айтканда, Ош шаарына караштуу Фрунзе колхозунда турабыз. Фрунзе колхозунан жакшы өспүрүм, мына, Төлөштөн сатылат экен. Сиздерге маалыматын алып, жеткирип өтөбүз. Төлөш, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Саламат, ден соолуктар жакшы? Төлөш, чекчейген тайды сатууга коюпсуң буюрса, э? Чакырган экенсиң, келип калдык. Иштер жакшыбы? Жакшы, ака, өзүң кандай? Жакшы. Өспүрүм сатылат дедиң эле, ушул өспүрүмдү сатууга койдуң буюрса? Койдум, ака. Өспүрүмдүн эми көрүүчүлөргө маалыматын берчи. Мына, алды, аркасы бирдей, жакшы келишкен нерсе экен, э? Жакшы, ака. Эми бул өспүрүм деп калдык, жашынан баштайлы, породасун айт, каяктан келген? Муну күздө алып алган, ака, бул энчиге деп алганбыз. Күздө энчиге деп алынган. 1 жаш деп не болгон, азыр эки болсо 2 жашар болду да, көрөсүз эми тишин. Болсо 2 жашар болду, күздө энчиге келген. Ооба. Мына, көкүрөктөрүнүн туяктарын тартып коелу. Бул чылада эле багылып жатат окшойт, э? Чылада эле. Буттары чылабы? Чылада эле. Төрт казыгы таза, туяктарына, жеп ичине жооп бересиң. Наракка буруп койсоң, мына, туяктарын тегеретип тартып коелу. Мынакей. Мына, чаткаяктар да кең нерсе экен, а? Калды бирдей. Кличка койдуң, койбодуңбу? Бул койгон үчүн эле Тайтору деп эле коебуз. Тайтору эле. Тайтору. Эми каерден келген, эми алгам деп калдың? Россияда эшкен эми алгандачы. Россияда эшкен. Көкүрөктөрү болго жоош окшойт жаныбар, э? Жакшы. Бою канча чыгып калат? Бою кышка жетпесе эми 1.57 бар да. 57, 58 бар, а? Бул азобу же минилгенби? Жок, ака, минилген эмес, азыр. Азобу. Жөн эле турат дедиң, э, энчик алып. Турат. Эми тишин ачып коелучу, мындай 2 жашар деп, кунан деп калдың. Жем жейби азыр? Жесе кичине жейт. Мына, чекеде тиштери дагы, каш кабак, кулактары жайында экен, э? Мынакей, көрүңүздөр. Мына, басыгын дагы байкаңыздар. Көрүп турасыздар өзүңүздөр, туугандар. Жакса байланышасыздар, энчиге издегендерге чыгып атат бул чыгарылышта. Кайтара бер жака, басыгын дагы бир көрүп коелу. Мына, көпчүлүк менен. Мынакей, арка алдыны көрүңүздөр. Тайтор эле деп коюптур. Россиядан келген деп алганмын деп уйкандар айтты. Биз айткандар экен, Фрунзе колхозго келип көрсөңүздөр болот. Муну быйыл үйрөтсө да болот экен, э, минип тарбиялап. Болот, болот, үйрөтсө. Канча жемди көп эле жейби же аз эле жейби азыр? Жем ал эч канча жебейт, ака, бул. Эч канча жебейт, э? Бир кичине эле жейт. Туяктары дагы ордунда эле турат экен да. Тырмактары да өсүп, буттары чыла болуп кетиптир. Ооба. Кличка койбодуң дедиң. Жок, эми тору болгон үчүн Тайтор деп эле койгон. Тайтору деп эле койдуң. Наракка бурсаң эми, ушинтип уштаса бурчу, мына, моюндарында, сулугайлыгын дагы көрүңүздөр. Мына, чаткаягындагы сооруларына, үстүлөрүнө өспүрүм жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышасыздар, туугандар. Ээси дагы кичине кам сөзүрөөк экен. Тайторун токтотчу, мына, кыскача эле маалымат берет окшойбуз. Эми болгону ушул, ден соолугуна жооп бересиң кыскасы. Ден соолугуна жооп берем. Ден соолугуна жооп бересиң. Жооп берем. Эми Тайторунун баасын угайлычы. Мына, күнгө чыгарбасаң, көлөкөдөн. Бул эле баасын, ака, мындай эле айтайын. 260 жакын. Жакын 260, келгенине карап туруп. Жеп ичиши териде турат, а? Жооп берем, ооба, ака. Бергениңи жейт. Бергениң жейт. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 50 менен, ака. +996 550 менен 22 02 65. 22 02 65. 65 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды ушул менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар.